Адам атабыз Хава энебизден бир дарактан жебе деген үчүн барып жеди, бирок жуткан жок. Бир лукма, бир тиштем. Аллах Таала бир күнөө кылган үчүн жаннаттан кууп берди. Мен угуп жаткан бир тууганым, сен Аллах Таала жебе дегенди канча жедиң, ичпе дегенди канча ичтиң? Анан дагы эмнеге тобо кылам дейсиң? Алланын рахматынан наалат айтылып куулган, ташбараң болгон шайтан бир саждадан баш тартты. Аллах Таала рахматынан кууду, кыяматка чейин наалат айтып. Сен канча сажда кылдың? Кээ бириң, тилекке каршы, ачуу чындык, 50гө киргенде эң биринчи жолу башыңды саждага коюп жатасың. Кээ бирлер 30га кирип, балагатка жеткен эми билип атат. Кээ бирлер биринчи жолу жумага келди. Кээ бирлер 34 намазды каза кылып, бир намаз жумага келебиз. Анан эмнеге тобо кылам дейбиз? Урматтуу мусулман бир тууганым, тобо кылалы, истигфар айталы.